Баарыңарга саламатсыздар, достор! Кандайсыңар? Иштериңер баары жакшыбы? Биздин бүгүнкү видеобузда пранк болот. Ал кандай пранк деп жатсаңар, бот аккаунт менен казак кызына пранк кылабыз. Ал кандай пранк деп жатсаңар, мына силер көрүп турган могул аккаунт менен, бир лайкы бар, экинчи уровеньдеги аккаунт менен пранк кылабыз. Бул аккаунтту көрүп, баардыгы эле бот деп ойлосо керек. Даже мен өзүм деле ойлоп атам деп алсаң. Анан андай эмесе, достор, эгер видео жакса, видеого лайк басып, каналга каттала кетебиз. 1000 подписчикти алмазга турнир болот. Досторуңар менен бөлүшкөндү да унутпагыла. Кандай эмесе, видеону баштайлы. Мына, достор, бүгүн өзүбүзгө пранк кыла турган игрокту издеп атабыз. Азырынча эч ким жок. Азыр казак кызы бирге бир ойной тургандай болуп атат. Айтып койдум, айтып койдум. Эмне болду экен, азыр көрөлүчү. Азырынча айта элек. Аккаунттун донат салынган, 5000 лайк бар аккаунт экен. Экинчи уровеньди, бир лайк бар аккаунт менен утуп кетсем, эмне деп ойлойт болду экен, э? Мына, достор, бул мени менен бирге ойногонго макул болду. Азыр комната ачып жатам, анан кошобуз, ошо менен пранкты баштайбыз. Мына, достор, ошентип пранк дагы башталды. Видео жакса, видеого лайк басып, каналга каттала кетиңиздер. Каяка? Бери кел. Мена айылдык го. Бирге бир, жигиттер, бирге бир. Давай, кетпей, айтпай и башка. Мена эми айбан тийди, айбан тийди. Рандом бул, түшүнбөй калдым өзүм деле. Эмне эле кылып атам? Занг мена айырып алдык го, елки палки. Бирок, достор, могу видеонун эң бир кызыгычы, бул аккаунттун артында мен ойноп атканымды билбейт да. Ал эң кызык жери ошол. Ач, ач, ач! Эме, ай, елки, навык менен өлтүрүп коет атпайбы. Давай, давай, от души, от души. Эмне эле кылып жүрөсүң? Мена бир баш, бир баш бар бизде. Экинчи, ай, елки, хорош, хорош, жакшы атып алды, жакшы атып алды. Эми тарбаңыз болчу. Давай, давай, үстүнө атып алайын, үстүнө борго секирем. Занг мена, ай, родной, счет теңейип кетти эми. Утулбаш керекпиз эми. Кана, кана, кана? Ема, ема, эмне деген рандом бул, э? Жөнүнөн атсам тийип калып атпайбы. Победа, жиги, уттук, пранк болду. Кана, чыгып жазалычы, эмне деп ойлоп атты болду экен? Дагы бир жолу дейт го бул. Мына, слабый деп коеюнчу. Елки, мондай боттон утулуп калдымбы деп аткан чыгар, э, бул аккаунт менен ойноп атканын билбестен. Ошо, достор, бүгүнкү видео ушундай болуп чыкты. Жана бул менен экинчи катка ойнодумбу, ойнободумбу билгиңер келсе, видеого лайк басып, каналга катталып кеткиле. Эгер ушул видео 20 лайк чогултса, экинчи катканы чыгарам. Ошо, достор, видеону көргөнүңөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеодон же стримден көрүшкөнчө жакшы калгыла. Кандайдыр бир идеяңар болсо, комментарий жаза кеткиле.